Аялыңдын каны аз. Эт жебейт, өзүң немеден жеп келесиң, чайканадан барып бир нерсенин баардыгын. Аялың отурат үйүндө. Кудай билет, эшектин этин жеп алдым, каерге бардым, дагы бир жерден бир. Самсага кошуп бир нерсени. А ошону ошоттан көрө аялың эт алып барып берсең, этиң, аялыңдын каны көбүрөөк болсо, ден соолук, бала төрөлөт. Бетиң жылтырайт, аялыңдын бети кубарат. Андай болбойт. Үммөттүн келечеги ошол аялдардын ден соолугуна байланыштуу болот. Аны караш керек, аялдардын баардыгын. Курсагын ток кылыш керек. Аны суукка иштетпеш керек. Бардыгыны көчүгүнө суук тийген аялдарды. Кандай жылуу кармаш керек аларды. Ошо сенин милдетиң, аялың оорутсаң, сен кыйматта жооп берет ошол маселеге. Анткени ошондой жанагыдай ненормальный балдар, ошол ден соолугу ненормальный болгон аялдар тууп берет. Анан сен аны жаман жаман дейсиң. Кечки иштетесиң аны кечке отургандай болбойт. Ошону багышың керек, карашың керек. Анын милдети сени багыш эмес. Аялда ошо балдарын төрөп, жакшы бала төрөп бериш милдети. Аны багыш сенин милдетиң. Сен отурасың үйдө. Балалардын эркегинде дыңылдап коюп. Ал иштеп келип сени, андай болбойт.